Партиялык тизме боюнча мен тизмеде 14-үнчү болчумун. Биздин «Бир бол» партиясы 12 мандатка ээ болгон. Өзүңүздөр билгендей, андан мурун Эсенбаева Бакыт деген кызыбыз арыз жазып кеткенден кийин Субанбеков келген. Азыр Улан Мамытова өз арызы менен кеткенден кийин кезек меники. Азыр ушу партиянын тизмеси боюнча, ойлойм, 6-май күнү ЦИКтин жыйыны болсо, мандат колго тиет деген ишенимдемин. А бирок ошонун кандайдыр бир ошо ич ара соода болду дегенге эмне дейт? Бул жерде эч кандай соода болгон жок. Бүт башка жеңип чыккан партиядан айырмаланып, өзүңөр билесиңер, «Бир бол» партиясынын тизмеси ошол биринчи тизме кандай кетсе, бекитилген, ошол боюнча кетип атат. Бул ар кимдин өзүнүн жеке ою. Мамытованын кетиши деле, кызыбыз ушул 6 ай Жогорку Кеңеште депутат болуп иштеди. Ал кызыбыз өзү телевидениеде аябай жакшы эмгектенип келген. Мен ал карындашыма турмуш жолунда дагы жакшы ийгиликтерди каалайм.